Ассалому алейкум, ноокатка жумат каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 6-күн, 24-декабрь, 2022-жылдагы 6-күндөгү курстар менен сиздерди тааныштырабыз. Бизден алыңыздар, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Урматтуу туугандар, бүгүн курс кандай болду, канчадан болуп кетти экен, ошол жерден маалымат алабыз. Бизден алыңыздар, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Негатив жазбаңыздар. Келе жаткан 2023-жыл жаңы жылыңыздар жакшылыктын жылы жана ийгиликтин жылы болсун демекчибиз. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен дагы бир жолу Ноокатка 24 каналынын атынан жана өзүмдүн атымдан жана YouTube каналынын атынан куттуктайбыз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Банктын жанында көрүшөбүз. Урматтуу туугандар, бүгүн сал рубль көтөрүлүп калыптыр, караңыздар. 85 сом 50 тиын доллар, 91 сом 30 тиын евро, 1 сом 21 тиын экен, урматтуу туугандар. Рубль сал көтөрүлүп калыптыр. Бүгүнчү 6-күнү көтөрүлөт, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, бул жерде доллар 1 сом 20 тиын экен. Евро болсо 92 сом экен. Доллар болсо 85 сом 73 тиын экен, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, бул жерде доллар бирдей экен, евро 1 сом 91 сом 40 тиын экен. Рубль болсо 1 сом 21 тиын экен, урматтуу туугандар. Бул жерде кымбатыраак экен. Урматтуу туугандар, бул жерде 85 сом 50 тиын доллар, 91 сом евро, а 1 сом 20 тиын бул жерде рубль экен, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, ушу менен Ноокатка 24 канал коштошот, сиздер менен коштошобуз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Кай жерде болсо эми жакшы жүрүңүздөр демекчибиз. Ноокатка 24 канал дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Ошо менен бирге сиздерден алышпайбыз. Бизге лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, негатив жазбаңыздар, урматтуу туугандар. Көрүшкөнчө тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху демекчимин. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху демекчимин.